Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын сүйүктүү көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Мен бул сапар алыс жолго аттандым. Анткени себеби Россиядан Айжамал жана ушул азыр мен куттуктай турган эненин күйөө баласы Алтын, неберелери Асема, Аймерим, Байхан аттуу Россиядагылар ушул бүгүнкү Ак Суу районуна караштуу Кош Төбө деген айылына барып, апасын тартып, анын сүйүнүчүнө ортоктош болуп, ал арада ушул мени дагы кубантыңыздар деген бир ниетте бизге ушундай буйрутма берди эле. Биз ошол аманатты аткарганы кетип баратабыз. Азыр биз дээрлик 5 саат жол жүрүп, мына ушул аталган Ак Суу районуна караштуу Кош Төбө деген айылга кетип баратабыз. Азыр мына Таш Көмүр деген шаарчадан өтүп калдык. Андыктан ушул «Менин энем» программасын акмалап туруңуздар, кызыктын баардыгы алдыда. Эң башкысы, эненин сүйүнүчү бул баланын дагы, аны менен кошо биздин программанын дагы эң негизги. Мынакей, урматтуу Ютуб көрүүчүлөр, биз ушинтип ат арытып, жер карытып отуруп келдик. Эже, кандайсыз? Сиздер кимиси болосуздар? Бөлөсү болосуздар, сиздер? Биз бөлөсү болобуз. Бул эженин аты ким эле? Насипкан апчим. Насипкан абже. Мына азыр, урматтуу көрүүчүлөр, мына бир тууган Насипкан эженин бир тууган бөлөлөрү биз менен кошулуп ташып, биздин белегибизди кошо биз менен кошо алып кирген атат. Сиздердин келгениңиздерди билет беле? Бизди келгенибизди билбейт. Жок. Билбейби? Билбейт. Билбей эле, кокустан эле келатабыз, сюрприз кылайын деп. Жездем чыгып келатат бияктан. Ассалому алейкумдар! Кандайсыздар, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы, отурасыздарбы? Насипкан эженин үйү ушул жерби? Аксакал, Москвадагы бир Айжамал деген кызыңыз бар беле? Ошол Айжамал деген кызыңыз атайын апамын, кечиресиз, туулган күнүнө деп бул Ютубтагы «Менин энем» деген программа, ушул программага чыгарып коюуну максат кылдым эле деп атайын бизди жөнөттү эле. Биз Оштон келатабыз, аксакал, атайынчы. Эне каякта? Энени бери чакырсаңыздар. Эне. Насипкан эне. Эне. Жаңы энем айтпаңчы. Чыгып келатат. Насипкан эже, кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктар? Москвада кызыңыз бар беле? Бар эле. Айжамал деген? Ооба, бар. Күйөө балаңыздын аты ким эле? Алтын. Алтын деген. Анан Байхан деген небереңиздер бар эле, Асем, Аймерим деген. Ошолордун атынан мына ушу «Менин энем» программасын атайын тартып коюңуз деп жөнөттү эле. Мына биздин «Менин энем» деген, «Бейишим апам» деген ушул гүлдү сизге берип атабыз. Андан кийин мынакей биздин жолугубуз, ушул гүлдү, жолукту. Анан бул видео программаны, «Менин энем» программасын Айжамал кызыңыз жөнөттү атайын, мен да энем менен мактанайын, энем менен даңктанайын депчи. Айжамал менен байланыштырып кое турган бирөө жарым барбы? Мачы. Насипкан энени сиз байланыштырып койсоңуз, аябай жакшы болот эле. Айжамал кызыңыз канчанчы кызыңыз, эне? Биринчи кызым, чоң. Биринчи кызыңыз, чоң кызыңызбы? Ушул сюрпризди күттүңүз беле, эне, күтпөдүңүз беле? Билбегем. Мындай нерсе таптакыр оюңузга келген эмес? Жок. Сиз менен качан сүйлөштү эле акыркы жолу? Мен менен канча, 2-3 күн болду сүйлөшкөнүм. 2-3 күн болдубу? Эч ким эмне билбеген мен. Эч ким билген эмеспи? Ушул атайын Айжамал кызыңыз биздин программаны көрүп, мен дагы башкалар сыяктуу эле энемди мактайын, энеме мисалы башка подаркалардын баарын берип көрдүм, бирок мындай программа көргөн эмес элем, апам үчүн таң калтырайын деп бир ниет кылды эле, эне. Алла ыраазы болсун, кызым, бактылуу бол, эки дүйнө бактылуу бол, өмүрүң узун болсун, кошконуң менен кошо калып, ушу балдарыңын, кыздарыңдын жакшы күндөрүн көрүп, бизге окшоп алпайган байлуу байбиче болуп, ушу балдар, кыздарыңдын жакшы урматын көр, балам, кызым, бактылуу бол, өмүрүң узун болсун, келечегиң кең болсун, ар дайым жүзүңөн күлкү кетпесин, ден соолугуң бекем болсун, кызым, кагылайын, алтыным, кызым. Кана, сүйлөшүп туруп коюңуздар эми, сүйлөшө бериңиздер. Айжамал. Кандайсыз? Жакшы, кызым, өзүң кандайсың? Ден соолуктарың жакшыбы? Рахмат. Жакшы, өзүңүз? Рахмат. Көп жашаң, өмүрлүү болуң. Рахмат. Ден соолукта болуң. Рахмат. Ар дайым ушинтип биздин төрүбүздө ысык чай ичип, жакшылык күндөрүбүздү көрүп жүрө бериңиз. Айтканың келсин, рахмат, кызым, Алла ыраазы болсун, бактылуу бол, өмүрлүү бол, кошконуң менен кошо карып, ар дайым жүзүңөн күлкү кетпесин, Кудайым ден соолук берсин, ишиңе ийгилик берсин, жүзүң жарык болсун, эл алдында тапканыңа береке берсин. Бизди сыйласаң, сени Алла Кудайым өзү сыйлап, ушу биздей болуп, небере чебере көрүп, алпайган байлуу байбиче болуп, Алтынбек экөөң ушу балдар, кыздарыңдын жакшы күндөрүн көргүн, тойлорун көргүн, тойлорду кыл, эч тойдон өксүз болбо. Сизди жакшы көрөбүз биз дагы. Менде Рахмат. эмне кем кемчилик келсе, баарын кечириңиз. Рахмат. Көп жашаңыз, урматыбызда жүрүңүз. Базың. Жакшы Жесте. көрөбүз. Жесте, келиң. Азыр, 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 сүйлөшүп. Рахмат, кызым, Алла ыраазы болсун. Сүйлөшүп коюңуз. Келиң, жесте. Айжамал кызыңыз. Кандайсыз, ата? Силерден Жакшы, угат жакшы. көрөсүзбү? Өзүң кандай? Жакшы. Мен силерди Ден жакшы соолугуңуз көрөм. жакшыбы дейт. Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүң кандайсың? Силерди жакшы көрөм, ата, апам экөөңөр дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрө бергиле. Эч качан оорубагыла. Рахмат, сен да өмүрлүү бол. Бакыттуу таалайлуу бол. Уул кыздарыңдан сүйүр батып жүрө бер. Аксакал, буну күттүңүздөр беле, мындай болот деп? Айжамал кызыңыздан күтпөдүңүздөр беле? Биринчи жолу, э? Канча жашка чыктыңыз, аксакал? 66. 66. Кудайым өмүр берсин, дагы 100гө чыкканда келели, Кудай буюрса. Рахмат, куттуктап, а. айтканың келсин. Эне, сиз канча жашка чыктыңыз, эне? 62ге. 62ге. Кудай кааласа, тойлоруңузга келип кызмат кылалы. Айтканың келсин, рахмат силерге дагы. Ооба, эми бул катарда турган сиз кимиси болосуз Насипкан эненин? Биз бөлөзү болобуз. Насипкан эне тууралуу айтыңызчы кана. Кандай десем? Бул адам сизге ким? Менин апамдын бир тууган сиңдисинин кызы болот. Биз экөөбүз бөлө болобуз, бир туугандай, бир нанды бөлүп жеген бөлөлөрдөнбүз. Апчи, сизге ден соолук каалайм, туулган күнүңүз кут болсун. Рахмат. Ар дайым бар болуп, бай болуп, ушу жездем экөөң бактылуу болгула, ушу кыздардын, уулдардын сый урматын көрүп, дайыма эле балпайган байбиче чал болуп, ушу неберелердин жытын жыттап, дайыма жүрө бериңиздер, эч жамандык көрбөңүздөр. Рахмат, Алла ыраазы болсун, рахмат. Апчи, монун саламын мынтип. Эже, сиз кимиси болосуз? Анан ошону менен бирге эле ошо А. Айжамал. Дагы подаркаңыз барбы? Айжамал, ну, турецкий эмеден. Ошол Москвадагы кызы, э? Москвадагы кызы. Турецкий көйнөк. Ойбой, мынакей, сонун экен да. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, менин энем программасын көрүүчүлөр, мына, энесине болгон өзүнүн аманаттарын тапшырып атат. Алыстагы Айжамал кызынын берген энесине белектери. Эне, ушул белектердин ичинен кайсынысы жакты сизге? Баардыгы жакты. Өзгөчө? Өзгөчө ушу кызымдын белектери жакты. Ушул программаны чакырганы жакты, демек, э? Ооба. Буга чейин сиз кийимин алдыңыз, сөйкөсүн тагындыңыз, пулун алдыңыз жана башка, жана башка. Мага күтүлбөгөн белек ушул болду да. Ушу силерди чакырып, ушу эмне кылганым, эң биринчи белек ушу жакшы. Эже, сиз кимиңиз болосуз? Мен да ушу бөлөм болот, бир тууган ата энебиз, энелерибиз бир тууган, ошолордун кыздары болобуз, бөлөм. Ушу бактылуу болуң, өмүрүңүз узун болсун, туулган күнүңүз кут болсун, пешенебизде эсен аман жүрө бериң, жездем экөөң кошо карыгыла, ушу балдардын сый урматын көрүп жүрө бергилачы, бактылуу байбиче болуп, жакшы карылыктын доорун сүрүп жүрө бериңерчи. Сиз кимиси болосуз, эже? Абысыны болом. Бир тууган абысыны. Жеңе, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, үй бүлөңүз менен бактылуу болуң. Акем менен дайым ушу кыздардын, балдардын сый урматын көрүп жүрө бериң, ден соолукта болуң, өмүрүңүз узун болсун. Ушу небере чөбүрөлөрдү жетелеген балпайган чоң эне болуп, бактылуу өмүр сүрө бериң. Туулган күнүңүз менен. Насипкан эне, бүгүн туулган күнүңүзбү? Ооба, бүгүн туулган күнүм эле. 62ге чыктыңыз. Ооба. Азыр бүт тууган урук, бир туугандарыңыз курчап турган убак экен да, азыр башталыптыр, а, бүгүн туулган күнүңүз, э? Ооба. Эми сиз айтсаңыз, бул эне сизге ким, сиз кимиси болосуз? Абысынмын. Бир тууган абысыны. Ушу жеңе, туулган күнүңүз кут болсун. Акем экөөң дайыма ушундай жакшы күндөрдүн үстүндө күбө болуп жүрө бериңиздер. Чоң эне, чоң ата, небере чебере көрүп, небере чеберелер менен жетелешип, ушу жакшы жакшы тойлордун үстүндө күбө болуп ушу жүрө бериңиздер. Туулган кезиң, рахмат. Туулган күнүңүз кут болсун. Ой, рахмат. Эже, сиз ким болосуз? Мен коңшу абысын. Жеңе, туулган күнүңүз кут болсун. Акем экөөңөр кошо карагыла. Неберелердин эмеле тойлордо күбө болуп жүрө бергиле. Рахмат. Балдарыңардын үзүрүн. Аябай кыска нуска сүйлөйт экенсиз, э? Келиңиз, сиз кимиси болосуз, эне? Мен бир тууган абысыны болом. Жеңе, 100гө чыгың, мындай жаштын көбүн жашаң, балдарыңыздын, кыздарыңыздын, неберелериңиздин пешенесин ар дайым жүзүңүз жаркырап жүрө берин, 100гө чыгың. Мына мен чачык менен дайыма жүзүңүздү ачып жүрүң. Рахмат. Апакем жашоо булагы, тартууладым мага өмүрдү. Апакем көңүл чырагы, эч түшүрбөй аяйт көңүлдү. Апакем дайым кол сунат, аксап калсам узун жолдорду, жүрөккө үнү угулат, эркелетип мени койгондо. Асыл жан экен алтын апакем. Ушу биздин бешибиз силерсиңер, апа. 62 жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, апа. Рахмат. Эч качан жамандык көрбөгүлө. Ушул тууган урук, бала чакаңыз менен аман болуңуз. Рахмат. Мындай туулган күндөрдүн дагы көбүн көбүн өткүзүңүз, апа. 100 жылдык тойларга туулганыңызды кылып берели, апа. Мындан жакшы кылып, кудай кааласа. Рахмат. Айтканыңыз келсин, рахмат. Айтканың келсин. Аман Алла болуңуз. ыраазы болсун. Күжү, сүйлөп кой. Барыбыз катар бүтүшүп коелу экен. Апа. Бул да кызы. Сүйлөй бер. Туулган күнүңүз менен. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Биздин бактыбызга ушундай күлүп жайнап жүрө бериңиз. Бизди Рахмат. ушул дарага жеткизген атам экөөңүздөр бар болуңуздар. Рахмат. Сиздерди сагындык. Рахмат, кызым. Жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен, өсүп жетилген гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Энелер өзү ыйык зат, жакшылыкты тилейт балага. Сурабай кетсең уруксат, батып турат дайым санаага. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт ар дайым жүрсөңүз эсен. Өмүр бак экен, өсүп жетилген гүлдөп ачылам сиз бар, апакем. Ума. Биздин бактыбызга дайыма ушинтип күнкү маңайдагыдай күлүп жайнап жүрө бер. Рахмат. Көп жыл жашагыла. Биздин жалаң жакшылыктарыбызга күбө болгула. Рахмат, Алла ыраазы болсун, балам. Мына, Умар, сенин эмең ат жестеме көтөрүп койдук мына. Дагы 45 жыл өмүр сүргүлө. Айтканың келсин. Рахмат, рахмат. Аксакал, жаш кезиңизде кандай, эмне жумуштарды кылдыңыздар? Жаш кезимде ошол эл үчүн иштедик. Трактор айдадык. Жүйнө пүйнө болуп жүрдүк. Эл кызматында болдук. Россияларда иштеп келдик десеңиз. Россия пешенеде бар экен, Россияда иштедик. Кемерово, Красноярский деген жерлерде. Балдарыбыз бар экен, мурдагы жылы ушулардын чакырууну боюнча Москвага барып, Путин менен учурашып келдик. Сүйлө. Эне, сиз жаш кезиңизде эмне жумуштарды жасадыңыз? Мен жаш кезимде библиотекачы болуп иштегем жаңы келип. Андан кийин ушу нянька болуп, балдарды карап, чоңойтуп, тарбиялап, ушу үй жумушунда эле болгом. Мына азыр жаштар бүт баягы сыртта жүрүшөт да көпчүлүгүнчө. Анан ошол сиздердин убагыңыздардагы ушул ата менен эненин, бала менен эненин ортосундагы мамиле кандай эле, азыркы күндө кандай болуп атат? Сиздердин көз карашыңыздар, кайнене менен келиндин ортосундагы мамилени кошсоңуздар болот бугачы. Менин кайненем келгенде бар эле, бирок оорукчан эле, мындай эмне кылып ооруп, анан кийин өтүп кетти. Жакшы эле. Анан ушу күйөөм экөөбүз жакшы турмушта эле жашадык, балдарды тарбияладык, окуттук. Канча балаңыз бар, эне? Үч уул, төрт кыз. Жети бала. Батыр эне экенсиз да. Жакшы. Ушул балдарыңыздын ичинен ушу кимиси өзгөчөрөөк, мисалы, сиздер менен мындай бир акылдашат, мамиле кылат дегендей да? Балдардын ичинен эми эң чоңуна ыктай берет экенсиң да. Ушу эң чоң балам Урмат, анан кийин эң чоң кызым Айжамал, ошолор кичине эмне кылам, ушу маслихат кылам да. Таянып, ошолор менен. Анан баардыгы эле жакшы. Баардыгы бирдей эле жакшы, баардыгы жакшы. Кудай баардыгына өмүр берсин, ден соолук берсин. Эне, сизди ушул чоң кызыңыз: «Апам аябай жакшы ырдайт, атам дагы жакшы ырдайт», — дегенден ушуну бир биз өзүбүздүн архивге калтырып коелу деп суранды эле. Ушу бир эки куплеттен ырдап бербейсиздерби? Бери жака келсеңиздер, басып келе бериңиздер, бери жака басып келе бериңиздер. Баардыгыңарга арнап ырдабыз. Азыр, азыр. Балдар, кыздарыма, абысындарыма, сиңдилериме, силерге, ушул балдар, баардыгыңардын ишиңер илгери болсун. Кай жактан, кай тараптан, кайсыл жактан капыстан басып калган кырсык жаман, айлап жыл айланып өтсө дагы, туугандар жүрөлүчү эсен аман. Айлап жыл айланып өтсө дагы, туугандар жүрөлүчү эсен аман. Дүйнөдө болсо деймин тынчтык заман, балдардын келечегин ойлоп барам. Той берип, уул үйлөп, кыз узатып, курбулар жүрөлүчү эсен аман. Той берип, уул үйлөп, кыз узатып, байбиче жүрөлүчү эсен аман. Ай, аябай сонун болду, аябай сонун болду. Бирок чалыңыз дагы жөн турбай, мынакей коштоп, колдоп, кубаттап жиберди. Ар дайым аксакал, мына аябай алтындай болгон байбичеңиз бар экен. Аман эсен жетелешип жүрө бериңиздер. Мына, кудай буюрса, 80ге, 90го чыкты деп биз келип, ушинтип тартып тура. Эже, бул Дасипкан эне сиз үчүн ким, сиз кимиси болосуз? Баштай бериңиз. Мен апам болот. Бирөө атам болот. Сиз канчанчы кыз болосуз ошондо? Ортончусу. Ортончусу. Айта бериңиз эми ата энеңизге болгон тилегиңизди. Туулган күнүңүз менен, апа! Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун. Баарыңыздар эле ыйлак экенсиздер да. Айта бериңиздер, айта бериңиздер. Өмүрүңүз узун болсун. Сүйүнүчтүн көз жашы. Атам экөөң бактылуу болгула. Рахмат, кызым. Бизге эме кылгыла. Сиңдиси. Куттуктап койбойсузбу? Туулган күнүңүз менен, апа! Майли, рахмат. Кел, Азим, сен дагы. Кана, эже, эже, бери жака келе бериңиз. Эже, бери жака келе бериңиз. Эже, сиз кимиси болосуз? Бир тууган сиңдиси. Жакыныраак, эжеңиздин жанына жакыныраак тура бериңиз. Ушу эжеңиз тууралуу айтып, эжеңиз бүгүн туулган күнү экен, эне, сиз деле эне экенсиз, өзүңүздүн ниетиңизди билдире бериңиз, эне. Майли, эже, жезде, ушу бактылуу карлыктан өмүр сүргүлө. Биринчиден, ушу туулган күнүңүз менен кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, жыттаганыңыз арча болсун, кармаганыңыз арча болсун. Өзгөнүн турушунда узун өмүр каалайм, сүттөй аппак ден соолук, ушу дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Ушул жерде күбө болуп турган, ушу эпчеме күбө, туулган күнүнө келген ушу эже сиңдилер жана ушу бир туугандарым, баарыңарга ден соолук каалайм, үй бүлөңөргө тынччылык, бакубат жашоо, ушу эч качан жамандык көрбөгүлө. Дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалаймын. Дүйнө тынч болсун, токчулук болсун. Ушу жездем экөөңөр бактылуу болгула. Рахмат, рахмат. Рахмат, бактылуу болуңуздар. Туруп туруңуздар азыр. Азыр бул кыз, бул эже жаңы кошулуп калды. Ушул эжеден дагы бир алып койбосок болбойт. Себеп дегенде, сүйлөбөгөн адам калбады бул жердечи. Сиз кимиси болосуз, эне, эже? Мен абысыны болом, абысын, бир тууган абысынын келини болом. Жеңе, туулган күнүңүз менен! Ден соолукта болуң, эч жамандык көрбөң. Ушу кыздарыңыз, балдарыңыз бүгүн сизди ушинтип сюрприз кылып куттуктап аткан экен. Акем экөөң дайым жакшылыктардын үстүндө жүргүлө, эч жамандык көрбөгүлө, үйүңүздө дайым тойлор болсун. Ошо бизге дагы ушундайлар жуксун, ушундай сюрприздер, баардыгыбызга ушундай жакшы күндөр жугуп. Эмнеде дагы бир алсын сүйлөбөй калды эң Рахмат. кичинекейибиз. Кайсы? Мен азыр ошол кызды азыр байкап калдым эле. Сиз кимиси болосуз? Келини болом. Абысымдын келини болом. Ошондо Насипкан эненин келини болосузбу ошондо? Келин болот да. А, келин болот да ошондо сизге. Кайненеңиз тууралуу айтып бериңизчи. Кайненеңиз кандай кайнене, эмнеси менен өзгөчө? Мага вообще башкача суроо берилди. Эми келиндер Жакшы жагын эми алсам. Мындай тамаша сөз бар, албетте, тамаша. Насипкан эне менен аксакалдын 100гө чыгышы сиздерден көз каранды. Ооба. Айта бериңиз эми, жакшы. Энебиз, жаркылдаган, жүрөгү кең, баардыгыбызды тегиз көрөт, көңүлү ачык аябай. Абам деле жакшы, Элпек аябай жакшы. Ошо, эне, туулган күнүңүз менен. Элпек дегениңиз эми жумшасаңыз кете берет дегендей сөзбү? Ошо сүйлөп атып эле Тамаша. байкадым эле. Тамаша. Ак Туулган көңүл күнүңүз десеңиз, менен. жөнөкөй. Ден соолугуңуз бекем болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайыма ушинтип кыздарыңыздын, уулдарыңыздын урмат сыйын көрүп жүрө бериң. Кийимдериңиз күзгө, өзүңүз 100гө жетиң. Ошо, ден соолугуңар бекем болсун. Ошо. Жакшы сүйлөйт экен. Чокусу бийик муз көрдүм, чочубай учкан куш көрдүм, чоюлган сулуу кыз элем, чоң эне болуп өзгөрдүм. Чоюлган сулуу кыз элем ай, чоң эне болуп өзгөрдүм. Таласы бийик муз көрдүм, талпыны учкан куш көрдүм, татына сулуу кыз элең, тайэне болуп өзгөрдүм. Татына сулуу кыз элең ай, тайэне болуп өзгөрдүм. Бир уулум КамАЗ айдаса, бир уулум жайлоо жайласа, алыстан апам келет деп, ак коюн союп сыйласа, алыстан апам келет деп ай, бир коюн союп сыйласа. Рахмат, рахмат, аябай сонун ырдады. Апа, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Ден соолукта болуң, узак өмүр сүрүң. Атам экөөңөр биздин жакшылыктарыбызды көргүлө, дайыма сый урматтын үстүндө жүргүлө. Балдарыңыздын, кыздарыңыздын үзүрүн көрүң. Мындай туулган күндүн жакшылыктардын көбүн өткөзүң. Биздин бактыбызга дайыма бар болгула. Алтыным апакем, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Атам менен ар убакта кармашкан колуңар үзүлбөстөн, бакубат карылыкта өмүр сүрүңүздөр, өмүрүңүздөр узун болсун. Апаке, туулган күнүңүз менен! Узун өмүр, чын ден соолук, ушул балдарыңыздын, күйөө балдарыңыздын, неберелериңиздин сый урматын көрүп жүрө бериңиз. Туулган күнүңүз менен! Биз сизди жакшы көрөбүз. Туулган күнүңүз менен! Апа, кандайсыз? Туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз. Ушу 2 жаш. 62 жаш курагыңыз кут болсун. Мындай жаштын дагы көбүн жашаңыз. Атам экөөң бактылуу болгула. Мен бир адамды аябай жакшы көрөм. Ал адам ай, күн, жылдыз, бейиштин эшиги, бакыттын бешиги, бейпилдиктин төрү. Ал менин асылым, алтыным апам. Апа, туулган күнүңүз менен! Ар дайым биздин төрүбүздө аман болуңуз. Аллахым сизге узун өмүр берсин. 62 жашыңыз кут болсун. Мындай жаштын көбүн багындыра бериңиз. Сизди терең урматтоо менен күйөө балаңыз Алтын, неберелериңиз Асема, Аймерим, Байхан. Апа, биз сизди жакшы көрөбүз. Туулган күнүңүз менен! Куттуктайбыз. Эми негизги программанын максаты эне мына ушул сиздердин элесиңиздерди, сиздердин азыркы үнүңүздөрдү, сиздердин көрүнүшүңүздөрдү ушул биз, сиздердин балдарыңыздар, анан ошо балдарыңыздар айтып атат, бизден кийинки биздин балдарыбыз дагы, небере чебере кыбырлар дагы ушул эстеп, көрүп жүрсүн деген ниетте жасашып атат. Анан мына ушул көптөгөн мына программаны деле көрсөңүздөр, жүздөгөн энелер ушинтип өздөрүнүн сүйүнүчтөрүн, балдарына болгон ыраазычылыктарын билдирип атат да. Мына ушул учурдан пайдаланып, эми аксакалына батаны берсеңиз, ушу балдарыңызга, албетте, туугандарыңызга берсеңиз батаны, эне, берсеңиз батаны. Мына сиңдим да сүйлөп койсунчу. Апчым келди го Кербенден. Жок, мен кошуп кое берем, азыр программа ирети менен кете берсин. Азыр мен кошуп коерм, монтаждалат да. Сиз даярданып туруңуздар, шашпай туруңуздар, биз качпайбыз. Азыр аксакалдын батасын алалы, эненин батасын алалы. Анан бул жерде дагы бир кыз келди деди, кызы. Ушу кызын кошуп сүйлөтөлү. Эне, ата, баштай бериңиз. Мейли, мындай дей керек. Неме? Балдарым, кыздарым, алып тур, алып тур. Талаадай бересиңер. Калай калк, жумура журт, колу коңшу, урук туугандардын катарында ар дайыма тынч болгула. Тапканыңар таттуу болсун. Ыймандуу, инсаптуу, акыл эстүү жаштардан болгула. Өмүрүңөр узун, бекем ден соолуктуу болгула. Эч жаманчылык көрбөгүлө. Силер биз сыйласаңар, силерди Алла сыйласын. Эч жаманчылык көрбөгүлө. Рахмат ушунчалык сый көрсөткөнүңөргө. Оомин. Алла. Рахмат, айтканыңыз келсин, эне, сиздики. Амин, амин. Аллахым, ушу балдар, кыздарым, баардыгыңарга ыраазыбыз. Кудай өмүрүңөрдү берсин, ден соолук берсин, кошконуңар менен кошо карыгыла. Силер биздин байлыгыбызсыңар, силер биздин бактыбызсыңар. Силер бар, биз бар. Ушу биз силердин ушинтип жүргениңер үчүн биз бактылуубуз. Кудай бар тапкан байлыгыбыз дагы силерсиңер. Балдарым, кыздарым, келиндерим, күйөө балдарым, баардыгыңарга ден соолук, узун өмүр, үй бүлөңөрдө тынччылык, бакубат жашоо, бактылуу карылык берсин баардыгыңарга. Оомин. Аллахым ыраазычылыгын берсин. Кудай, ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын, балдар, кыздарым, баардыгыңарга. Ушул жерге ушу мени да сыйлап келип отурган жалпы абысындарыма, сиңдилериме, кыздарым, неберелериме, баардыгына ыраазымын. Баардыгыңардын үй бүлөңөрдө тынччылык, токчулук, молчулук болуп, тойлор болсун. Баардыгыңарга ден соолук каалайм. Кошконуңар менен кошо калып, силер дагы ушу уул үйлөп, кыз чыгарып, баардыгыңар ушундай эмнеге жетип, ушу балдар, кыздардын жакшы сый урматын көргүлө. Баарыңар ыраазыбыз. Ушу келип, ушу балдарым, силер дагы ушу келип тартып, ушу билгизбей, ушу биз бейкапар отурганда тартып келип, ушинтип мээнет кылып аттыңар. Силердин да үй бүлөңөрдө тынччылык болсун, кошконуңар менен кошо карып, дайыма ишиңер илгери болсун. Кудайым ден соолук берсин. Ушу элдин керегине жарап, бактылуу болуп, ушу элдин керегине жараган балдардан болуп жүрө бергиле. Амин, амин, амин. Амин, айтканыңыздар берсин. Ата эненин батасы бул Аллахтын ыраазычылыгы. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа, асылым менин ардагым апа. Мен үчүн канча сен түйшүккө баттың, жан апа, чачыңды бубакта басты. Кагылам өзүңдөн, айланам, апа, асылым менин ыйыгым апа. Биз үчүн бакыттын жолуну курган, жан апа, сиз үчүн жаным да курман. Сиз үчүн дуа кылайын, апа. Жаным апа. Аллахтан берилген белегиң болуп жүрөйүн, сенин керегиң болуп. Чарчасаң, чалыксаң эгерде, апа, жүрөйүн сенин тирегиң болуп. 18 000 ааламдын ээси Алла, сизди да, мени да жараткан Алла, пайгамбар белгилеп айткандай, апа. Насипкан эне, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, туруктуу көрүүчүлөрү жана катталуучулары, мен бул сапар Жалал Абад облусуна караштуу Ак Суу районунун Кош Төбө деген айылында турам. Жолунун алыстыгы гана бир аз кыйнабаса, бирок бул жерге келгенде Насипкан эненин өзүңүздөр да чогуу ортоктош болуп атасыздар, көңүлүн көрүп, көтөрүңкү экенин байкап туруп, биз дагы алыстан келген чарчоо басыбызды байкабай деле калдык. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, сиздер дагы өзүңүздөрдүн энеңиздерди куттуктаңыздар, сыйлаңыздар, көз тирүүсүндө албетте. Ал үчүн биздин алдыңкы телефондорго чалып, түнү күнү биз менен байланышсаңыздар болот. Биз болсо сиздердин кызматыңыздарды кылганга ар дайым даярбыз. Насипкан эне, программа жактыбы? Жакты, аябай жакты. Программаны күттүңүз беле? Жок, күтпөдүм эле да. Эми ушул учурдан пайдаланып, ушул жаштарга дагы ушу өзүңүздүн насааттарыңызды айтып койсоңуз болот. Мен ушул учурдан пайдаланып, баардык жаштарга силер да ушундай энелериңерди, аталарыңарды, бир туугандарыңарды ушундай куттуктап, ушундай программага берип куттуктагыла. Аябай ыраазымын ушу балдар, кыздарыма. Таасирлендиңиз беле? Таасирлендим. Таасирлендиңиз, э? Бул сюрпризи, Айжамал кызыңыздын сюрпризи, бул өмүр бою эстен чыкпай турган болду деген ниеттебиз. Сюрпризи өмүрүмдө ушу эч эсимден чыкпайт. Ушу Айжамал кызыма Кудайым ден соолук берсин, эки дүйнө бактылуулук берсин, өмүрү узун болсун, кармашкан колдору эч үзүлбөй, ушу Алтынбек экөө бактылуу турмушта жашап, бакубат жашоодо жашасын. Демек, урматтуу YouTube көрөрмандар, мынакей Насипкан эненин өзүнүн ыраазычылыгын көрдүңүздөр. Демек, биз дагы программанын максатына жеттик деген бир өзүбүздүн ишеничтүү оюбузду айткыбыз келип атат. Ушундай программаларды эгерде сиз да кааласаңыз, сиз дагы энеңиздин ушундай сүйүнүчүн байкоону жана ушундай сүйүнүчүн калтырууну, ушул биздин тасмага калтырууну кааласаңыз, анда биздин программага коңгуроо чалыңыз. Кызматыңызда мен Өмүрзак Азимкулов болдум. Кийинки жакшылыктардан, кийинки энелердин сүйүнүчтөрүнөн жолукканча эсен аман туруңуздар. Сиз эстеп коюңузчу. Асырай балам деп, мээрим толгон жүрөк айланып күйүнгөн эне гана, аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, дүйнөмдө жарык шам сиз, ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм берекен, сагынычта улуубуз ар күнү. Алтын асыл апаке, аруу күйөрүм, энекем ай, апакем ай. Эми отура бериңиздер, бир кол булгап коюңуздар, кол булгалап. Бүгүнкү. Эненин программасы ушинтип Насипкан эне менен аксакалдын аты ким эле? Самаган аксакалдын куттуу үйүнө жыйынтыкталды. Көрүшкөнчө, жакшы күнүңүздөр. Убайымды тартып, уйкусуз таңың мен түйшүгү көп жаны барына көнгөн чачыңыз агынен. Баардыгыңыздар «Менин энем» программасын көрүңүздөр. Рахмат, рахмат. Баардык энелерге Ак Суу жеринен, Кош Төбө айылынан салам.